Ала бука, эрте мененки саат 8:30. Ушул уакытта аялдамада эл көйөт. Булар кен казууга даярданган жергиликтүүлөр. Чогулгандарды атайын таксилер ар бирин 250 сомго шахтага алып кетип, кечкисин жумуш бүткөндө кайра алып келип коюшат. Азыр кетебиз да, мен түндө келебиз. Күнүнө ош канча сом акча табабыз? Күнүнө 1,5 000 сом ошо. Алабука чаткалдын жашоочулары Терексай Сурма шахтасына келишет. Шахтанын жабылганына 20 жылдан ашты. Бирок бүгүн мында иш кайнап турат. Жумуш кийими казуу үчүн шаймандар жана түшкү тамак салынган баштык көтөргөндөр тоодогу бул тешке кирип кетишет. 20 метрдей отуруп басып, анан түздөнүп, ар кимиси өз оокатын казууга киришет. Шахтанын ичи суук жана жагымсыз жыттанып турат. Тереңдиги 1 чакырымдан ашат. Мында жалгыз казуу кооптуу. Кокусунан алып жүргөн жарык өчүп калса адашып кетүү турган иш. Жакында эле бирөө кендин алдында калып, 2 күндө жергиликтүү эл араң аман сактап калганын айтышты. Андан мурдараак бир жигиттин башына таш түшүп, каза болгон. Шахтанын ичи аябай эле кооптуу жана коркунучтуу экен. Буга чейин мындай шахталарды биз кинодон же болбосо атайын бир көрсөтүүлөрдөн гана көрүп жүргөн болсок, мына азыр өзүбүз көзүбүз менен көрүп атабыз. Мындагы иштеп аткан адамдар жанын оозуна тиштеп, башын канжыгага сайып эле тиричилик кылып атышыптыр. Турдалы Акматов 6 бала менен иштейт. Алардын тобу 3 тонналык сурманы тапты. Ага жетүү үчүн таштарды талкалашы керек. Мына ушул жерден оюп, мына жактан чыгабыз. Ошо. 3 күн убакыт керек. 3 күндүн ичинде оюсуз. Ооба, оюм. Шериктерим бүгүн келбей калды эле. Эртең келет. Оор эми, конечно. Казабыз да. Тоо менен иштегендер күнүнө 100 килограммдан 1 тоннага чейин казышат. Сурманын килосу сапатына жараша 55 сомдон 80 сомго чейин бааланат. Кенчилердин айтуусунда сурманы алардан ортомчулар алып кетип, Ош аркылуу Кытайга сатышат. Чаткалдын тоолору ген байлыктарга өтө бай. Мисалга, мына бул тоодо эле сурма казуучу 7 карьер бар. Бирок мамлекет бул жерден сурма казууга уруксат берген эмес. Жыйынтыгында 10 тоннадай сурма бир күндө казылат жана аткезчилик жол менен сыртка кетет. Сурманы Терексайда бир канча адам шахтанын оозуна келип сатып алышып, андан кийин Ошко жеткиришет. Буга чейин укук коргоо органдары генди казуу мыйзамсыз деп аны жабуу талабын койгон. Жергиликтүү эл казууну токтотууга каршылыгын билдирип, азыркыга чейин улантууда. Бирок алар баарын мыйзамдуу жасаганга макул. Эгерде шахтаны иштетүү легалдаштырылса, миллиондогон акча аткезчилердин же аларды көзөмөлдөгөндөрдүн чөнтөгүнө эмес, мамлекетке түшмөк. Бурулайып Сурманкулова, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук 1-канал, Чаткал району.